Мен бир Садыр Жапаровду колдоп чыккан жерим жок. Мен мекенде Кыргызстанда тынчтык, биримдик, ынтымак болсун деп гана колдоп чыктым. А эмне үчүн Садыр Жапаровдун атын атаганымдын себеби да? Сиздер бийликке өзүңүздөр премьер-министр болсун деп бир күндө эл туңгуйга кептелип турган учурда премьер-министр кылып шайлаганыңыздар үчүн гана Садыр Жапаровду шайладыңарбы? Эми ошол лидердин астына бириккиле деп айттым. А бүгүн карасам Тилек мырзаны премьер-министр кылыпсыздар. Андай болсо дагы кайрылам. Мекеним, элим, жеримди сактап калыш үчүн Тилек мырзаны шайладыңыздарбы? Анда Тилек мырзанын аркасына бириккиле. Эртең дагы бирөөнү шайласаңар кимди болсо ошонун артына бириккиле, бирок мамлекетти күндөн күнгө креслону алмаштырып бири биринен кресло талашы оюнчук кылып албаңыздар. Эмне болгон тагдырда да сиздерге кресло, орун керек болушу мүмкүн, бирок карапайым калкка бир гана тынчтык керек. Мен ошол элимдин тынчтыгын гана ойлоп сурандым сиздерден. Андыктан менин көз жашымды, мекен үчүн кылган дубамды кимдир бирөөлөрдүн пайдасына же кимдир бирөөлөрдүн адамы деп ойлоп албаңыздар. Мен элдин адамы, Ала Тоо кыргыз жеринин адамымын. Анан ач көздү алтын менен көмө берсең ажалына көнө берет деген кеп бар. Урматтуу калайык калк, өзгөчө бийликтегилер, курсагы ач адамды тойгозсо болот, бирок көрүнгөсү назары ач адамды дүнүйө байлык берсең да тойбойт эч ким. Ошондуктан назарыңыздарды тоо кылыңыздар. Кептин баары крестодо эмес, кептин баары Кыргызстанда. Ошондуктан партия деген пальтоңорду чечип туруп, Кыргызстан деген жүрөгүңүздөрдөгү патриоттуулук сезимди ойготуп, бардыңар бириккиле. Жеке амбицияңарды кое тургула. Элимдин, жеримдин, Ала Тоо мекенимдин эртеңин ойлоп, бабалардын каны менен жаны менен келген бул мекенди башкаларга алдырып ийүүдөн, бүтүн дүйнө элине шерменде болуудан уялгыла. Жалпыңыздардан суранам. Мен бир да партияны, бир да бүгүнкү күндө бийлик өкүлдөрүн башкасын, бирөөсүн да тарапташ эмесмин. Мен болгону тынчтыктын, эл жеримдин, Ала Тоо Кыргызстанымдын келечегинин оң жака өзгөрүшүн тарапташмын. Анан өзгөчө суранам. Бүгүн кече мени атын атаган кишилердин да аркасынан жамандап атасыздар, баша кылып атасыздар. Ушуну карап отуруп бир нерсени түшүндүм. Урматтуу бийликтегилер, жогору жактагылар, адамдардын сезими менен ойношпогула. Адамдын сезимин өлтүрүп алгандан кийин, силерге болгон урматсыз сезимин өлтүрүп алгандан кийин эч кимге ишеним артпай калат экенбиз. Адамдардын сезими менен ойношпогула. Өзгөчө суранам. Жогору жактагылар, бүгүн АЖООдон баштап 120 орунда отурган кишилердин кимиң болобу, элдин алдында жарык жүз менен баса албайсыңар. Сиздер үчүн мындан өткөн кордук жок. Кече бий болуп, а бүгүн элдин арасында жүрө албай же мамлекетиңде кадам басып жүрө албай өз өлкөңө өгөйлөнүп качып кетип жүрсөң, мындан өткөн кордук, мындан өткөн түрмө, мындан өткөн азап жок. Мына ошону туура түшүнгүлө. Кайталап айтам, кимиң келсең кел, бирок карапайым калктын кыжырына тийбегиле, элимдин эртеңин таптабагыла, тебелебегиле. Жалпыңыздардан суранам, бүтүндөй кыргыз элинин сезим менен ойношпогула. Элдин арасында эркин басып жүрө албайсыңарбы? Мына ушундан өткөн түрмө жок, мына ушундан өткөн азап жок. Ара бириңиздерге ошол 16 депутат, 16 партиянын башында турган лидерлердин бардыгына, буга чейинки 120 депутаттын бардыгына Аллах Таалам бири бириңерге ыйман, бири бириңерге биримдик жана эл үчүн иштей турган сезимиңерди Кудай Таалам кайрадан жандансын. Урматтуу жамаат, мынау жакшы, мынау жаман деп бөлө турган учур эмес азыр.
болуп аткан окуялардан прикол жасап видео чыгара турган учур эмес. Болуп аткан окуялардан тамаша чыгара турган учур эмес. Азыр Кыргызстандын келечегине дуа кылып отура турган учур. Келиңиздер, сени менен мен площадка барып өкүрүү, бакыруу менен эч нерсе чыгып чечилбей калды уже. Мен бир нерсени түшүндүм. Бирөөгө ишеним арталбайт экенбиз. Сен ишенген адамдын артында толтура булактар бар экен. Кудайдан калбайлы, Алладан калбайлы. Ар бириңер турган жериңде мекен үчүн кызмат кылалы. Мен үчүн патриот ак үйдө креслодо отурган инсан эмес. Мен үчүн патриот айылында төрт малын багып, үй бүлөсүн бекем карап, балдарына тарбия берип, эшигин көчөсүн шыпырып тазалап отурган адам патриот. Патриоттуулукту, урматтуулар, портрет менен алмаштырып алдык. Патриоттуулукту калпак кийген кийим менен алмаштырып алдык. Патриоттуулук дилде, динде, ыйманда, патриоттуулук илимде, билимде болчу. Жалпы жамаат, бүтүн элден суранам. Кайрадан бийликке ошол эле чорнойлор, ошол эле кулак тармантылар, ошол эле кара күчтөр, ошол эле ошондой. Жок, Кыргызстанда эл өзү ишеним артып, эл биз үчүн кызмат кылып бер деген адамдар гана бийликке келмейинче Кыргызстан оңолбойт экен. Өзгөчө суранам. Урматтуулар, өзүңүздөрдү эсептеп калыңыздар. Үй бүлөңүздү, ден соолугуңузду сактаңыздар. Көрүнгөн жерге кайра кайра митинг пикеттеп чогулуп өрбөңүздөр. Ансыз да оору сурку апаат көбөйүп аткан учурда, ансыз да эл бөлүнүп жарылып аткан учурда жок дегенде өзүңүздөрдү караңыздар. Өзгөчө ата-энелер суранам. Мектеп окуучулары, студент балдарыңарды чакыргыла. Пандемия башталгандан бери 7-8 айдан бери керек болсо бир китеп окуп бүтө элек окуучуларыбыз көбөйтүүнүн жадыбалын унутуп койду. Ошондуктан жалпыңардан суранам. Мектеп окуучулары, өспүрүм жаштары площадка эч нерсени чечип бербейт. Чакыргыла алдыңарга. Китебин окусун. Алла тоого кызмат кылам дегендер, мекенге кызмат кылам дегендер, ар бириңен суранам, элдин ишеними, сезими менен ойношпогула. Өзгөчө суранып кетем. Алла таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Жана кайталап айтам, мен эч бир инсандын болуп да бүгүнкү күндө бийликтеги эч бир инсандын тарапташ эмесмин. Мен бир гана тынчтыктын, ынтымактын, Алла тоолуу желкебиздеги биримдиктин, жакшылыктын жана ар бир үйдөгү тынчтыктын тарапташымын. Суранам силерден. Ишеним арткан адамдар элдин ишеними, сезимин өзүңөрдүн пайдаңарга ойноогула. Бүгүн кече мен өзүңөр шайлаган Садыр Жапаровду колдодум эле. Анткени сиздер премьер министр кылып шайлап койгон экенсиздер. А бүгүн Тилек Токтогазиевди шайлапсыздар. Кайрадан айтам, ырас шайладыңыздар, анда Тилек Токтогазиевдин аркасына бириккине, бирок бөлүнүп жарын токтотуңуздар иншалла. Токтотуңуздар болду. Адам сезим менен ойношпоңуздар. Карапайым элдин сезими менен ойношпогула. Кимин кайда болсоң бол. Адам кимдиктен түшсө да, кишиликтен түшпөш керек. Бийликтен түшсөң да, бирок карапайым жөнөкөй болуп, элдин ичин аралап жүрө турган деңгээлде абалың болсун. Бүгүн элиңдин ичин эркин басып жүрө албайсың. 120 депутат элиңдин ичин эркин басып жүрө албайсың. Сиздер үчүн мындан өткөн кордук жок. Мындан өткөн түрмө жок. Мындан өткөн уят, мындан өткөн шермендечилик жок. Ошондуктан урматтуу жамаат, карапайым эл, ар бириңден суранам. Эл сиздерди шунчалык жамандап, октон алып чокко, боктон алып бокко теңеп турган кезде, койго, айбанга теңеп турган кезде эмне үчүн ошол креслого дагы суктанып, дагы көз артасыздар билбей калдым. Мурда мен депутат болом деген жаштардын баардыгы мен депутат болбойм дей турган сезимге айлантыңыздар. Эл үчүн кызмат кылам деген чыгандардын баардыгын кой, жөн эле жашайынчы дей турган абалга келтирип койдуңуздар. Элдин ишеними сиздер үчүн артылды эле. Жалпы жогорку төбөлдөгүлөрдөн суранам. Сиздер элди алдадыңыздар. Элдин байлыгын урдабай, элдин өмүрүн кошо урдадыңыздар. Сиздерге ишенген адамдар эгемендүүлүктөн бери 30 жыл карып кетти. Ошол учурда ишеним арткан 50 жаштагы киши бүгүн 80ге чыкты. Арасында көбү өлүп кетти. Ишеним арткан кишилердин өмүрүн да урдап атасыңар. Бир эле байлык эмес, бир эле акча дүйнө эмес. Сиздерге ишеним арткан адамдардын сезимин, көңүлүн, өмүрүн кошо урдап, бүт бардыгын тонап жок кылып атасыздар. Суранам, Кыргызстанга бийликке кимин кесең кел,
Бирок элди биримдик менен ынтымакка чакырып, Алла тоону сактап калыңыздар. Менин тилегим ошол. Алла Таалам ыраазы болсун баарыңыздардан.